Көкөлөсүн кыргызымдын асаба, тунук булак, аскар сагосу, кең талаасы. Үч. Сактайлы көзүбүздүн карегиндей. Үч. Тунук булак, аска суусу, кең талаасы. Жүрөк элим кыргыз, сымбаттуу жерим кыргыз, өчпөгөн тилим кыргыз, ыймандуу элим кыргыз. Ураныбыз Манас, Манас, Манас! Кыргыздын белгилүү хандарынын бири Көкөтайдын ашы өтүп жаткан эле. Манас баш болгон кыргыздар, Коңурбай баш болгон калмактар топ-топ болуп ашка катышышат. Бир маалда жарчысы жар чакырып, эл ичин аралап. Уккула, баарын укпай калдым дебегиле, эки балбан чыксын деди, жыгылганы куру калсын деди, 600 жылкы, 100 төрө байдүгө чыкканы алтын деди, аз десеңер, анан да 200 сыйыр, 500 кой. Эй, эл журт, укпай калдым дебегиле, уккула. Калмак эли дуулдап, чурулдап Жолой дөөсүн күрөшкө салмакка ортого чыгарышат. Жолой дөө дөөлүгү турпатынан көрүнүп, ортого чыгат. Балбаның болсо, келгин бери, балбаның эгер болбосо, бөрөйдү мага бергиниң, ха ха ха. Кыргыздар өздөрүнчө чогулуп, балбан тандоосун улантышат. Алардын баары Жолой дөө менен кармашуудан качышат. Калмактар дуулдап: «Балбаныңарды алып чыккыла, болбосо байгени бергиле», – деп кыйкырып турушат. Манас баатыр ак байрагын желбиретип, жигиттери менен кеңешет. Сакалымдын агында арманым, арбын, дартым бар, балам. 25те болгондо, жолу чыкса жолумдан, ошондо башың таштан болсо да, анын сол кетпес эле колумдан, балам. 35те жолукса дагы ойронот элем, балам, ошол иттен коркор мен белем. 55те жолукса дагы эптебей турган эр белем, балам. Жооп берет: «Келгениңиз эп эле, айтканыңыз айтар кеп эле. Айбагып турсаң капырдан, анда мени жемеле. Ат үстүндө турганда ажалдан качпас эр элем, аба. Эзелтен жого жок элем, аба. Жыгылсам соо болбосмун, жыксам соо койбосмун. Карыя аба, өзүң бил, намыс үчүн чечинип беттеп чыгармын, барсам итти жыгармын. Бирок элине салбай койду деп эпсиз сөзгө калармын, аба. Олжосуна кызыгып деп ушак сөз угармын, аба. Кандай дейсиз?» Чыкканда мынтип картайганга калкымды каалап калганын кара, Манас баатыр айтып салганын кара. Камкордун шагын сындырбай, калкыма уят кылдырбай, төгүлбөй турган кан барбы, өлбөй турган жан барбы, журтум? Карысам да тобокел дейин, токтолбостон барайын жолойго. Айтканын көнөйүн, ажалым жетсе өлөйүн, балам. Ошентип Кошойдоо менен Жолойдоо кармашка чыгат. Кармаш аяктап, Кошойдоо Жолойдоону жеңип чыгат. Манас баатыр баш болгон баян кыргыз балбандары Кошойдөөгө баш ийип, таазим этишет.